Мен Сайкалова Рахат Сайтуркановна Дарайлык кеңешинин төрайымы. Дүйнөлүк банктын өкүлдөрүнө жана Аристин кызматкерлерине Касамин жергиликтүү коомчулуктарды колдоо долбоорунун электроэнергия менен камсыздоону жакшыртуу бира кичи компонентин алкагында Баткен районунун Дарайлык аймагындагы Жаңы Жер айылынын көчөлөрүн жарыктандырууга гранттык колдоо көрсөткөндүктөрү үчүн чоң ыраазычылык билдиремин. Анткени көчөлөрдү жарыктандыруу боюнча чакан долбоору ийгиликтүү ишке ашырылып, учурда 3158ден ашык адам пайда көрүүдө. Чакан долбоорунун алкагында Жаңы Жер айылындагы бардык көчөлөргө жарыктандыруу орнотулуп, айыл ичинде түнкүсүн коопсуз жүргөнгө жакшы шарт жаралды. Мындай ыңгайлуулук айрыкча биздин айылдын аксакалдарын, карыяларын, жаш наристелерин, мектеп окуучуларын жана мүмкүнчүлүгү чектелген инсандарын өзгөчө кубандырды. Анткени мурда мындай шарттардын жоктугунан аксакалдарыбыз кечкисин мечитке барып келгенде, балдарыбыз балдар бакчасынан жана мектептерден кайткан учурларда баскан жолдору караңгы болуп, айыл ичи кооптуудай сезилип, ыңгайсыздыктарды жаратчу. Айрыкча кыш, күз, жаз мезгилдеринде жаан-чачын жааган учурларда жарыгы жок көчөлөрдү басуу айыл тургундарына кыйла түйшүктөрдү жаратып келген. Мына ошондуктан көйгөйлөрдүн ичинен эң маанилүүсү катары биз ушул долбоор келгенден бери эле фокус топтордо ушул долбоорду тандап алганбыз. Ошондой эле Аристин же болбосо Касаминдин онлайн платформасында дагы эң артыкчылыктуу көйгөй катары аныкталды. Эми бул долбоордун натыйжасында мурда тартып келген түйшүктөрүнөн кутулушуп, алардын кубанычында чек жок.